Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Урматтуу мекендештер, шашылып калыңыздар. Видеону болушунча группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, дарбыз коондор келди. Бул Кыргызстандын дарбыз коондору. Барпынын, туугандар, Жалал Абадта Барпынын ушул дарбыз коондору келди. Өтө даамдуу, сочный, мощный дегендей. Шашылыңыздар, туугандар. Коондор болсо 45тен килограмм, дарбыздар болсо 35тен. Жана Москвадагы оптовый ала тургандар, кафеде иштеткендер, ресторан иштеткендер жана магазин барлар кайрылсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, адрестер боюнча экрандарга жазып коебуз, номерлерди калтырабыз, толук маалымат алсаңыздар болот. Ориентир алсак, метро Анино тарапта жана бул жакта Бухта деген рынок бар экен, ошол тарапта. Бул жерде фуралар аябай көп. Эки фура дарбыз келген Кыргызстандан. Бул жерде да дарбыз сатат, бирок башка өлкөдөн келгендер. Бизден Кыргызстандан келген гана ушул акабыз алып келди. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Келдиңиздер. Элдер менен амандашып, кичине маалымат берсең. Ассалому алейкум, Москвалардын, Кыргызбайдын подписчиктери, кыргыз элим. Буюрса, Кыргызстандан дарбыздарды алып келдик сиздер үчүн атайын. Жакшы дарбыздар Жалал Абадтын Сузак, Барпы деген жеринен келди. Буюрса, мына азыр эле ачтык, биринчи рейс доставканы чыгарып, мына азыр портер мененчи. Мындан тышкары экинчи фурабыз дагы уже ачыла элек, турат ушул жерде. Дарбыз кеңири, келе бересиздер буюрса. Эми ценалар, килограммдарын айтып койсок. Сиздердин атыңыздардан келсе, подписчиктер, YouTube каналдан 35тен дарбызды, анан мынау коондарды болсо 45тен беребиз. Өзүңүздөр келип алсаңыздар, бул негизи Москвада розница баа жок мындай баачы. Жыты буркурап турат, туугандар, жыты мына жете элек эле жыты буркурап атат аябай. Болгону 45 рублдан, туугандар. Келгиле, биз ушул жерде болобуз, келип тандап Оптовойлорго дагы алып кете. түшүп бересизби же ошол эле ценабы? Аны сүйлөшөбүз объемго карап, и доставка да бар бизге. Москва ичи доставка бекер, туугандар. Канча дарбыз алса, доставка кылып бересиз? Элге 13 штуктан жогору доставка бекер. Подъездине чейин? Подъездине чейин алып барып беребиз. Аябай сонун. Москвадагы мекендештер, чайкана иштеткендер, ресторан иштеткендер жана дагы магазиндер көп эле иштетет го биздин мекендештерчи. Ооба. Шашылып кайрылып калыңыздар эртерээк. Азыркы учурда уже дагы бир доставка кетип атат азыр Москвага. Мына карасаңыздар, 0,5 менен тартып койсоңуз бул жакта. Мынакей, туугандар, азыркы мына ушундай машиналар менен кетет экен да, ака, ушундайбы? Ооба, ушул машина менен азыр уже чыгып атат магазиндерге, эки үч адреске. Дагы бул жерде күнү түнү болосуздарбы? Эми кечке чейин болобуз, бирок лучше чалып, тактап келгендери жакшы да элдердин. Заранее жазып, чалып келиңиздер, урматтуу мекендештер. Кошумча маалыматыңыз барбы? Эми кошумча жок, ушу келе Жок, берсе, сүйлөшөбүз калган. Туугандар, видеону болушунча группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Кыргызстандын дарбызы келди деп группаларга таштап койсоңуздар, аябай сонун болот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.